Ассалам алейкум, урматтуу Москва YouTube каналыбыздын катталуучулары, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн дагы бир жакшылыктын үстүндөбүз. Замир акебиз жанагы Матизин сатып, бул жактан магазин ачыптыр. Толук көргөзүп берейинчи. Анан адрести айтып коеюн. Добрынскийден чыккандан кийин эле, светофордон өткөндө, мына оңго кайрылганда, мына могу жерде 20 метр эле басканда «Цветочный склад, напитки, табак» деп жазылып турат. Мына биз могу эшиктен киребиз, парикмахерский деген эшиктен. Экинчи этажга чыгабыз, туугандар. Солго кайрылганда «Муслим маркет» деп жазып коюптур. Ассалому алейкум! Алейкум. Кандайсыз? Ден соолуктар жакшы. Атасызбы? Кандайсыңар? Магазин ачып алдыңыз. Магазин, ушу Матизди саттым да, сразу магазин ачып салдым. Жакшыбы? Ассалому алейкум, саламатсыздарбы, амансыздарбы, Москва каналынын катталуучулары! Сиздерге да ушундай эле кичине акциялар, анан ушундай жаңы магазин ачылдык. Ушул жака келип соода кылып кетсеңиздер да болот, доставкалар дагы бар. Доставкасы бесплатный. Бесплатный. Башында айтып коелук. Башында айтып коеюн, кыжаалат болбой, эме сразу боло берет. Заказ берип, башка шаарларга дагы доставкалар бар. Ошондой эле бизде дагы акциялар болуп атат. Кандай акция десеңиздер, могу ошол үч номер болот да. Могу бир айлык, 2 айлык, 3 айлык. Бул ошо сууга өткөндөргө жакшы. Сууга өткөн, простатит, төшөктө слабый болгондорго, ошо эркектерге өтө жакшы. Ошондой эле биз ушул үч наборду ала турган болсо, могу бир, эки, үч да, досу менен алабы же өзү алабы, ошондо бизге ушундай наушниктерди подарка кылайлы деп атабыз, ушу үчөөнү биригипчи. Бул бир курс болот могу, туурабы? Бул бир курс, эки курс, үч курс болот да. Бир адамга ошол бир эме, бир лечениясына жете турган болот. Ошону үчөөнү сразу бир алган болсо, ушул наушник наушник бекер. Бекер, Москвабардын. Москвадан келдим эле десе. Ушундан келдим эле десе, биз ушуну подарка кылып берели дедик атайын. Ошондой эле дагы бизде дагы ушундай эмелер бар. Могу арыктаганга жакшы. Азыр ичи катып, жоон ичиктери, шлактар көп адамдарга арыктаганга ушул өтө жакшы. Бул өзүм да ичип көрдүм да. Ичип көрүп, эме кылсам, мен да ичим катыйт эле, бул ич катыган кетти да. Өтө жакшы экен. Анан бул геморройго дагы жакшы экен. Эмнеге дегенде, могу мисалы, могуну кошуп ала турган болсо, ушу бир айлык да. Бир айлык курс лечения болот. Ушуну ала турган болсо, биз могуну кошуп берели деп атабыз да, бул маздычы. Бесплатный подарок. Бул да ушу Москвадын көрүүчүлөрүнө, катталуучуна ушул атайын подарка кылдык да. Буларыңыз эмне эми, кичине кичине? Булар гайморитке өтө жакшы экен. Бул пайдасы өтө жакшы. Аз эле калды да, сатылып кетти. 100дөн ашык эле да. Ошондой эле могу кучала. Кучала эмнеге десе, бул адам шалдырап, бошошуп, буттары муздагандар болсо, бул ревматизмге, бөйрөктөргө өтө жакшы жардам берет. Почкада таштар болсо, туз болсо, бул тазалап чыгат да. Ону медведиңиз жөнүндө айтып бериңичи бизге. Бул медведь сыйлады, бул аты эле ушундай да. Көпчүлүгү медведдин майы деп ойлойт да, бул адам эле да, печаттары менен. Бул медведь да, только эле аты ушундай. Анан ушул текеден күчтүүрөөк деп коет. Күчтүүрөөк. А ушу могу теке мужской жактарга. Ушуну айтып бериң, обзор кылып ушуну. Кызыккандар көп экен, теке, теке эле дейишет баардыгы. Бул теке эмнеге жакшы? Бул балалуу болбой жүргөн, простатит, бул ошол аялы менен, семьясы менен ичкендерге дагы өтө жакшы да. Бул бир айдан 3 айга чейин ичип койсо, полный урук союлуп кеткен, анан баягы адамда эме болот экен да, вирустар болот экен да. Ошо вирустардан бери тазалап, эме кылып берет. Бул чөп дарылардан жасалган үчүн 22 түрдүү, анан бал кошуп жасалат да, бул эч качан ачыбайт. Натуральный да. Текелер ушундай. Анан ошондой эле бизде дагы өтө жакшы нерселер келди. Бул жаңы келген нерселер. Бул ушул чөп дарылардан жасалган могу шимик деген бар да. Бул шимик эмнеге десеңиздер, бул өтө жакшы экен да. Грыжага жакшы экен. Грыжага, сыныктарга жакшы экен. Сыныктарда бүтөлүшүнө тез жардам берет экен да. Анан баягы сөөктөр ооруйт го. Могу эме жетпей, витамин жетпей. Зыркырап. Зыркырап. Зыркырап ооруганда ушул жардам берет экен да. Өзүм да ичип көрдүм да. Ар бирин мен айттым го, ичип көрөм депчи. Ичип көрүп, анан ошого. А бул болсо ашказанда жаралар болсо, ашказанда жара бар, эме кылып атам дейт го, көңүл айланып атат, көп жей албай атам. Оозум сасып атат дегендей. Оозум сасып аткан ошол. Өлөт, а? Өлөт, ошо өтө сонун пайда берет да. Анан ошондой эле могулондайлар дагы бар, өтө жакшы. Бул бөйрөк, табарсыкта ооругандарга, почка, сучка, ушуларга пайда өтө сонун да. Могу аялдарга женское масло деп коет. Женское масло, бул ушуну тампон кылып коюшат аялдар, өзү жакшы билет да. Мунучу бала болбой, ошо женской любой түрлөрүн жок кылат да. Ошону майлардан жасалып айланган, бул эч качан химикат эмес да, таза, таза. А ошондой эле ушул моундайлар бар. Бул деле эмне десе, ушул турецкий пасталар болот. Бул деле ушул простатит, ушундай суу көтөрүүндө аялдарга да өтө жакшы. Бөйрөктөрү ооругандар, буттары муздагандарга жакшы жардам берет. Анан ошондой эле бизде дагы могу кучаланын көп сурашат да. Могу даяры, тазасы, тазасынан да, тазасы. Бул даяр кыркылып салынган. Өзү негизи мындай болот да, тамыр, тамыры, мына кучаланын тамыры да. Тамыры десе, тамырдан бересиз бар? Любой бар да. Эми көп сурайт да, мындай кучала бар, андай, мындай кучала бар депчи. Анан ошондой эле могу бул ошо жарым сааттан бир саатка чейин чогузуп берүүчү секретный нерселер да булар. Секретный могу, могу азыр менен могуларчы көп сурайт. Проблема болсо чала бересиңер, э. Секин чалып кое бересиңер. Могу братан өзү ушул жерде. Жеңебиз дагы бар, эгер аялдарга. Аялдарга болсо, бул жакта дагы аял киши бар, ошол эме кылып, консультация берип эме кылат, уялбай келе берсеңиздер болот. Ошондой эле могу омега-3, ашкабактын майы, моундай черный тминдер, омега-3лер бар. Бул ошол өлүмдөн башкага пайда деген, бул өтө жакшы, былтыр көп сатылган, пайдасы дагы жакшы. Бетине угри чыгып кеткендер болсо, шалдырап бошошкондор болсо, желкелери талган болсо, башы ооруган болсо, ушулар айдайт. Айдайт. Раса кетет. А могу хисталгин эмнеге десе, бул денедеги нерселерди тазалап чыгат. Могу кара дулга, көз тийгендерге ушул жакшы жардам берет да. Иншалла. Иншалла, эми Алла Таала шифасын берчи, Алла Таала эми себептерин кылыш керек. Анан ушул арыктай албай кыйналган эжелерге айтам, бабушка, эжелерге, акелергечи. Короче, ушул могу келди, бул очищение кылып тазалайт арыктаганга. Могу менен мына ушул эки түрү келди. Ушул очищение кылып арыктаганга, жоон ичеген тазаланганга ушулар өтө сонун да. Бул өтө көп саттым, уже түгөдү, экинчиси булчу. Анан ошондой эле могу буттар муздарды, анан могу ревматизм болду дегендерге, суставтарга ушул арын балын сүтүнөн жасалат деп коет, ушул өтө жакшы. Ушул жерде мен айтып коеюн, эме, туугандар, бул химикат жок, бул жерде натуральный дары чөптөр, тамырдан жасалган нерселер, туугандар. Анан ошондой эле могу өтө жакшы нерсе экен да, таксыр, бул. 1000 жаша дейт. 1000 жаша деп коет. Бул адамдын организмин жашатат экен да, очищение кылат экен да. Эмнелерге пайдалуу? Бул рактарга, анан сахарга өтө сонун кетип атат да. Баягы ишип кеткендер бар го, ишип кетип, анан баягы дарыны көп ичкенде же бир эме болгондо адам ишип кетет экен да, ошолорго өтө жакшы жардам берип атат. Анан эмеге, геморрой, баардык түрлүү ооруларга ушул жакшы жардам берип атат да. Эмнеге дегенде, илгери эме болгон эмес да, аптека болгон эмес, ошон үчүн ушундай. Тамыр казып эле дарылана берген да. Ушундай кылып жеп ичип, сыгып ыгып эле ушинтип дарыланып келген да. Эми азыр айтат да, бул эмне бул дейт, каяктан сатасыңар деп да. Туугандар, керек керек экен, элдер алып атат. Ооба, бул ушу чөптөрдөн жасалган да, илгери ата бабаларыбыз, чоң аталарыбыз ичип келген нерселер да. Так, ошондой эле буттар, муундарга булар жакшы. Могу буттарга жабыштырып, кечинде бутуна жабыштырып коет да. Бул чоң бар, кичинекей бар. Бул кечинде буттарына жабыштырып койсо, муундары. Тыйыны канча, тыйынын айтып коеюн. Булар 250дөн эле, арзан. 250дөн. 250дөн. Канча штук болот ичинде? Бул 13 штук болот. 13 штук болот. Бир жумага, 5 күнгө жетет да ошондо. Так, ошондой эле, так, бизде моундай эмелер дагы бар, оливковый менен черный тмин аралашкан да. Бул эмнеге жакшы десе, ушул адамдын картайышына эме кылат да. Жашартып турат, кудай кааласа. Жашартып турат, иншалла. Бисмилла деп кечинде ичиш керек, пайдасы өтө сонун. Так, ошондой эле анан бияка өтөлү, биякта. Бияктан. Бияк, бул жактагы ушу могу свечалар, бул. Эмнеге жакшы десе, геморройго жакшы, простатитке жакшы. Бул өтө результаттар көп болду да, былтыр көп саттым. Баягы геморрой башталгандар да ушудан алып иштеп, жакшы болуп калды дегендер көп болду да. Ошондой эле могу арык адамдар бар да, семире албай атам, кыйналып атам, жеп эле атам, жеп эле атам депчи, жеп эле атам деп атат да. Бул ушулдан пайдасы жакшы. Бул экөөнү алып ичсе, 10 килограммга чейин семиргенге пайда берет да. Бисмилла деп алыш керек. Бисмилла деп. Ар бир нерсени алганда адам өзү көңүл коюп алып ичип, эме кылыш керек да, ниет кылыпчы. Себебин кылып атам. Себептерин кылыш керек. Анан ошондой эле моундай чөп дарылар дагы атайын алып келип койдук да. Мына могу простатитке, ашказан пашказан ушул полный суук өткөндөргө да бул атайынчы, атайын. Могу боорго жакшы, могу бөйрөктөргө жакшы, могу отечение кылып тазалайт да. Бул отечение тазалоо чай, моундай эме простатиттин чайлары бар, боор чай деп коет моундайчы. Монда маздар бар, буттар муздаганга, ревматизмгечи ушундай эмелер бар. Анан баягы сакалы түшүп калды, чачым түшүп калды деп капа болгон эмелерге да айтабыз: капа болбой эле келебиз деп. Бизде анын деле эмеси бар да, айласычы. Чачын көрдү азыр. Чач, а моуну сакалы өстүрсө дагы болот, анан чачка дагы жакшы да. Кете берет. Кете берет. Могу экөөнүн, анан могудан алыш керек да. Могу менен эме кылып туруп, ролик менен сүрүп туруп, анан могу экөөдөн колдонсо, эртең менен кечиндечи, кадимкидей чачы болсо чачы, сакалы болсо сакалын өсүп чыгарып коет да. Анан ошондой эле бизде подаркалар бар. Могу жеңешкаларга, эмелерге алсаңыздар болот. Могу майрамдык кылып, ушуну атайын даяр коробкада жасалган. Анан ошондой эле эмнелер бар? Могу тизем ооруду, тизем какшады дегендерге булчу на колено деп коет. Ушуларды сууктарга мондо самындар бар, черный тминдики, могу оливковый маслонуку дагы өтө сонун. Денедеги бүдүрлөрдү, бетти, тырыштарды кетирет булар, ошого жардам берет. Бул эмне? Бул ушул эме, маска деп коет экен, аялдар бетинде. А мындай наборлор бар бул жактачы, аялдар үчүн, жеңешкалар үчүн майрамдык кылып келип алып кетсеңиздер болот. Ошондой эле сакал алгычтар бар, наушниктер бар. Онуңуз жөнүндө айтып бериңчи. Бул кастет. Көбү кызыгат да. Кастет деп коет. Тиктоктон баардыгын көрүп калабыз, бул чындап эле. Ооба, бул өтө жакшы. Муну мен дагы өзүм колдонуп көрдүм да. Кадимкидей адам түздөйт экен. Эмнеге дегенде, биз могу мынтип жүрөбүз да, ошого көнүп калганбыз да. Анан түздөгөнгө, белдеги омуртка түз болсо, адам оорубайт дейт да. Ошон үчүн бул дагы өтө жакшы. Бул аялдарга да, эркектерге да кете берет экен да, универсальный. Бул ушун өтө сонун экен пайдасы. Тыйыны канчадан? Булар тыйыны 800дөн. 800. 800, өтө арзан да. Биз булар 1000ден эме кылып атат, биз 800дөн скидка менен арзан кылып сатып атабыз. А бизде келе бересиздер, метро. Метро Добрынскийден чыккандан кийин 20 метр басканда эле Зайыр акебиздин магазини бар. Бул жерде айта кетчү нерсе, авиакассалар бар экен, магазиндер бар экен, хижама бар экен. Кыскасын айтканда, мындай келсеңиздер, көп нерселер кылсаңыздар болот да, алсаңыздар болот. Бочкалар бар. Ушундай эле. Любой нерсе бар. Бизде доставкалар бар. Россия ичинде башка шаарларга через почта кылып деле салып беребиз. Ишенсеңиздер болот, биз жеткизип келатабыз, дагы деле жеткизип беребиз. Кыргызстанга деле бар да, жеткизип беребиз. Анан метрого чейин дагы доставкалар бар, бесплатный. Анан келсеңиздер дагы өтө жакшы белектер бар кошумча. Москвадан келдим десеңиздер дагы кошумча белектер болот. Чалыңыздар, номерлерди коюп коебуз, келиңиздер, дагы консультация беребиз буюрса. Толук айтпапты дегендерге мына ошол көрдүң. Толук айтпапты. Көрдүңүздөр, мына толук айтып берди. Бул акебиз ушул биздин каналга үчүнчү жолу чыгышы. Ушу менен эл сурап атат, чыгартабыз да. Келе бересиздер. Ооба, ушинтип. Бисмилла деп. Келип эме кылсаңыздар да. Рахмат баарыңыздарга. Көрүшкөнчө.